Саламатсыңарбы, урматтуу достор! Мына Нуржан деген кыз аябай иммунитети түшүп кеткен экен эле. Кандай болду эле иммунитетиң? Иммунитетим 23-октябрда мазок и кан тапшырганбыз, 20 болчу. Мазок, кан тапшырганда 20 болчу. Анан мына продукцияларды, Алоэ Веранын продукциясын ичип, канча күндө результат көрдүң? 15 күн дегенде результат көрдүм, 655ке көтөрүлүптүр. 15 күндүн ичинде 655ке көтөрүлдү. Иммунитетиң түшкөндө кандай акыбалда болчусуң? Положительный вирус болуп чыктым и ошо постоянно чарчап, уйкудан турганда деле ушу уктагандай болбой, бүт ооруп, бүт баары буттарым. Алың жок, ал чарчап. Жок, ошондой болгом. Ичтим, уже жакшы сезип атам азыр өзүмдү. Азыр самочувствие бодро, күндөн күнгө жадырап, жайнап, жакшынакай. Vital 5 деген коробканы алып ичтим, ошол. Рахмат, ден соолукта болгула. Vital 5тин ичинде мына сок алоэ, мына витаминдер бар. Ушунун баардыгы натуральный заттар, биздин организмге эң керектүү витамин, микроэлементтер бар.